Ош шаарындагы Жеңишбек Шамшиев көчөсү. Аталган көчө бир гана унаага ылайыкташып, жолдун эки тарабындагы турак үйлөр абдан эле чыгып, тосмолорду, ар кандай курулуштарды куруп алган. Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шермаматович бул жерде рейдтик кыдыруу учурунда жолду кеңейтүү, ачуу боюнча тапшырмаларды коюп, анын алкагында жумуш жүрүп, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, жолдун кеңдиги жалпы 22 метрге чейин кеңейтилип, бул жердеги электр мамылары, ошондой эле коммуналдык тармактар, газ түтүктөрү бүт баары жылдырылып, андан кийин негизи даярдалды. Учурда жолдун биринчи катмарына асфальт төшөлүп, өзүңүздөр көрүп тургандай, абдан бир сонун жол болуп бүттү. Жолдун эки тарабында ирригациялык тутумдар, ошондой эле жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуарлар каралган. Бул көчө, Жеңишбек Шамшиев көчөсү, Демократ көчөсү менен кесилишет. Демократ көчөсүндө дагы учурда оңдоп түзөө жумуштары, асфальтка негизин даярдоо боюнча жумуштар жүрүп жатат. Жакынкы аралыкта аталган көчөгө дагы толук асфальт жасалып, шаар тургундары, ошондой эле унаа айдоочулары үчүн жаркыраган бир сонун жол ачылып, пайдаланууга берилет.